Ассаламу алейкум, урматтуу көрүүчүлөр! Кутмандуу кушубак күнүңүздөр менен! Кезектеги видеодо кезектеги салуучу автоунаа Kia Ceed, жылы 2016, кыймылдаткычынын көлөмү 1,6 объемдогу, автомат коробка. Абалы өтө жакшы дейт сатуучунун айтуусу боюнча. Абалы жакшы экен, өзүңөр көрүп атасыңар. Азыр вин кодду видеодо көргөзө кетет. Ошол вин кодду паузага басып, машинанын тарыхын текшерсеңер болот автотека аркылуу. Анан комплектациясы дагы, топтому дагы жакшы дейт машинанын. Көрүп атасыңар, чехолдору жакшы экен, абалы жакшы экен. Видеодон мен машинаны өзүм живой көргөн жокмун, бирок видеодо жакшы эле көрүнүп турат. Өзүңөр дагы барып, текшерип көрүп, историясын дагы текшерип, ээси менен дагы сүйлөшүп, машина жакшы алсаңар болот. Документтери боюнча таза дейт, страховка почти бир жылга жасалган дейт, ИП да кала берсе болот дейт, досумдун атында дейт. Анан дейт дей бересиң деп да комментарийге жаза бергиле дегенин айтып атабыз дегендей. Кыскасы, баасы 960. Көп сүйлөбөй айтайын, сүйлөшүү жолдору бар, бир аз түшүп берем дейт. Торг у капота дейт. Ошол, ишиңерге ийгилик. Машина эгерде жакшы алсаңар болот. Реклама боюнча биздин каналга кайрылсаңар болот. Соодаңарга береке берсин, жакшы машина таап алгыла, эгерде ким издеп аткан болсо. Чоң рахмат.